кандуу күнүңүздөр менен, кадырлуу радио огурмандар. Албетте, жарыгын берген таңыбыз күнгө баарыбызды жетелеп бара жаткан учуру. А биз болсо жаңы күн радио долбоорунун экинчи саатына өттүк. Экинчи саатында албетте жана дагы баса белгилегендей Чубак Сатаев атындагы коомдук фонд, ал фонддун негиздөөчүлөрү Чубак Сатаев агайыбызды жакындан тааныган инсандар жана анын чыгармаларын аткара турган таланттуу өнөрпоздор эфирде конокто болот деп айтып кеткен элек. Кандай болсо мына ушул айта кеткен инсандарыбыз менен тааныштырып кетүүгө уруксат этиңиздер. Чубак Сатаев агайыбызды жакындан таанып, жанында чогуу жүрүп, чогуу концерт коюп, албетте көңүлү жакын, мамилеси жакын болгон бүгүн бизде белгилүү куудул сатирик, ошол эле учурда ырчы, оончу агабыз Борончу Кудайбергенов студиябызда. Чубак Сатаев фондук фондунун негиздөөчүсү, атанын уулу Кубаныч Сатаев жана ошондой эле ырчы Жийде Мурат кызы биз менен бүгүн конокто. Андай болсо амандашып алалы, саламатсыздарбы, кандайсыздар? Ассалому алейкум. Жалпыңыздардын таңкы маанайыңыздар жакшы болсун. Эшикте баягы кыш кыздай, кыштай кыздай, кыш кыздай, кыштай болсун дегендей болду кичине. Бир аз кышка окшошот, окшойт. Ошончун жалпыңыздарга жакшылык каалайбыз. Боронч агайдын үнүнөн тааныдыңыздар көрмандар, ал эми Кубаныч мырзанын үнү калы. Ассаламу алейкум. Кутман таңыңыздар менен, урматтуу кыргызстандыктар. Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Жаңы жылдын баягы биринчи айы болуп атат. Жаңы жыл жакшы жыл болсун. Бүгүн өзгөчө 13-январды эски жаңы жыл деп белгилешкен экен. Бүгүн дагы жаңы жыл болуп калат да. Ооба, экинчи жолу жаңы жыл болуп атат. Жийде келиңиз, кандайсыз? Кутман таңыңыздар менен, жалпы кыргыз журтчулугум албетте баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Ага, келиңиздер, бүгүн көзү тирүү болсо 56 жашка чыкмак деп, 57 жашка чыкмак деп интернетте маалымат булактарында биринде 56, биринде 57 деп берилген экен, эки башка жерде. Деги эле так туулган күнү жөнүндө айта кетсеңиз, биринчи ошондон кеп баштайлы. Туулган күнү албетте бүгүн эскерүү эфирине атайын ошол инсандын арбагы ыраазы болсун деп арнап аткандан кийин кепти ошондон баштайт. Туулган күнү 1960-жылы төрөлгөн. Бул жерде 59-жыл деп дагы интернет. Жок, 60-жылы төрөлгөн. Негизи төрөлгөн датасы бөлөк да, 6-январда төрөлгөн экен. Бир жума кеч жазылып калган. Бир жума чоң атам одан сүйүнүп майрамдап анан митир кезин ошо 13-январда алыптыр да. Ошон үчүн баягы документальна ошо 13-январ болуп калган. 13-январ. Жакшы. Илгери ошондой болгон, мен деле 24-майдамын го, туулган күнүм паспорт боюнча. Өзү негизи 22-сінде төрөлдүм. Себеби жайлоодон түшүп келгенче. Сен себепке келгенче ошо убакыт өтүп кетти. Ал убакта катуу майрамдашчу бала төрөлгөн. Жакындан билген инсан катары Боронч агай айтсаңыз, кандай инсан болгон, мүнөзү кандай эле, баягы сиздин жанында жүрүп калдыңыз? Ооба, көзү өтүп кеткен адамдарды жакшы адам эле деп айтабыз албетте. Бирок негизи эле бул адамдын жакшы экенин ал жанында жүргөн, менин жанымда жүргөн агайларым дагы, достору, кимисинен сураба, баары бир бул чубак өзгөчө адам болчу деп айтат, жакшы адам болчу. Мен ал кишинин тарбиясын алып калганыма, ошону менен киши менен мындай ырыскылаш болуп калганыма абдан кубанам. Себеби дегенде эң биринчи өтө жөнөкөйлүгү, адам менен мамиле жасаганы, бул бийликтин адамы эле, бул байлыгы бар адам эле дебестен, баардыгына бирдей өзүнүн кандай мүнөзү болсо ошондой мүнөзү менен жүргөн адам болгон. Ошол тарбиясын мен алып калдым да. Мен ошол нерсеге кубанам. Себеби азыр дагы мени деле ошентип айтып калышат, сен мисалы мындай адам, тигиндей адам дебей, мындай эме кыласың го деп. Анткени ошону мен ойлойм, ошо чубактын тарбиясы болуш керек депчи. Себеби ал көпчүлүк менен жүргөн адам да, кайсы жерге барбайлы. Ушу көчөдө бир жерде концерт коюп, автобус менен, ал кезде автобус менен жүрүп калат элек. Жанагындай эмелер жаңы чыгып аткан, Рафик деп жанагы кичи машинекейлер жаңы чыгып аткан кездер болот. Бир жактан келатканда бир жерге токтоп калсак, же бирөө көчөдө кыйналып аткан бир киши болсо, токтот, токтот деп токтото калып эле анан түшүнбөй калат элек. Эмне болду, эмне болду деле эки жакты карап калсак, жүгүрүп түшүп эле баягы акча бере коет, же бирдеке кылып жардам бере коет, ушундай да. Же бир жака кетип атасызбы, жолдо кетип аткан болсочу, отуруп алыңыз, батабыз биз баарыбыз деп эле ушунчалык жөнөкөй, дайыма ар бир адам көңүлү, адамдын көңүлүн карап жүргөн адам болчу. Ошол себептен биз кыргыздын өзүнүн жакшы тарбиясы бар, каада салты бар дегендей конокко чакырат да бизди. Конокко чакырса
кечинде кыргыздын эти эртең менен бышат эле го билесиң эртеден эле анан конокко чакырып концертке чейин барабыз. Ага чейин кичине баягы жеңил тамактарын жеп антип минтип отурганча сөзсүз эртең менен саат 6:00 анан кийин келгениңден кийин бата кылып койсой анан бышат эмес беле. Ошондо кечинде саат ушул концертке чейин барсак бир 8-9 деп коелу, эртең мененки 6:00 чейин тынбай ырдайт элек, тынбай. Аккордеон менен живой да, азыркы окшо фонограмма коюп коюп неме кылсаң да кичине жеңилирээк болот беле. Колун шылдырак, мен жанында шылдырак чертем, Каныбек байке бар, ал дагы шылдырак чертип ошол анын ошол байкенин аркасы себепчи болуп келип калгам. Анан мен анан айтып берем го. Анан ошол мен чарчайм, жаш баламын, уйкум келет, барып нар жака акырын барып тигил үйгө барып жатып алам. Анан жатып алсам эле бир убакта сөгүп эле тур деп эле тургузуп алып келип жанына отурусу. Эмне болду? Кандай түшүнбөйсүң сен? Моментип адамдар сыйлап атса, дасторкон жайып атса биз үчүн, анан сен жатып аласыңбы? А мага жаш бала да, алардын көңүлүнө деле мен укташым керек болуп атпайбы? Кыйналып анан сен ушинтесиңби, сен карабайсыңбы, түшүнбөйсүңбү деп көп ушинтет эле да. Ошондо билем ар бир адамдын көңүлү. Азыр мына мен кесиптештердин таарын басын бир жерге баягы концерт коюп барып конокко барып калабыз. Конокко барып отурганда мен ушу кесиптештеримден ыңгайсыз болуп отурам азыркы учурдагы кесиптештеримен. Себеби дегенде ошол сыйлап аткан адамдын дасторконуна сын көз караш менен карашып, аны да жөн отурбай какшыктап, эмне мындай жокпу, же мындай сойбойсуңбу, же тигиниң жок беле деп айтып отурушат. Анан ичине мен алардын акыбалын, жагдайын жакшы билем. Өздөрү Бишкекке келсе чайга чакырганга шарты жок, бирок конокко барып калса ошентип мыскылдап отурушат го. Мен ушу кесиптештерим ушул радио аркылуу деле угуп калса айтат элем да, ошондой нерсеңерде мындай бир койсоңор, мына уят болуп бүтөсүң да жаныңдагы кишилерден. А чубак менен барганда андай нерсе болбойт эле да. Ал коноктоп аткан адам ушунчалык ыраазы болуп, таң атып кетип атканда ушул кучактап сүйүнүп тим эле чубакка таазим кылып ушинтип узатат болчу. Анткени ал адамдын адамкерчилиги ушинтип болчу. Баракелде, жакшы эскерүү болду. Кубанч мырза, үйдөгү Чубак Сатаев менен сахнадагы Чубак Сатаевди баягы бирдей көрүп калдыңыз. Албетте көздөрү кезинде айырмасы бар беле? Келиңиз ошол жөнүндө. Эми кечээ мурдаан дагы бир радиого Кыргызстан оңдорунда барып ушул жерден да сөз болду. Орун чоек айткандай, гастролдө көп жүрдү. Баягы бир жылда 365 барбы? Ошо бир 65 болсо, бир 365 болсо 5 эле көрчүсүз да бир жылда. Ушу гастролдө эле ушу талаштуу жүрөт эле да. Анан үйдө адам баягы боорукер, бала сак болчу да. Анан менден кийин Бакыт деген иним бар эле, ошо баласын абдан жакшы көрөт эле. Анан тилекке каршы авто кырсыктан көз жумуп кетти иним. Ошондо абдан баягы чөк, абдан жаман болуп жүрдү да. Мен да келип урушуп, иниңи карабайсың деп, анан мен эң улуусум да үйдө, сен деген иниңи карашың керек болчу деп мага да таарынып жүрдү. Анан үйдө ушу апам менен канча жашады, бир кол көтөрүп бир жаман сапаттарын көрсөткөн жок. Анан үйгө келген сайын майрам эле да, достору кайдан жайдан эле, фронтовиктери, классташтары чогулуп эле, кой союлуп эле, үйдө өзүнчө бир чоң той болуп кетчү да. Атам мен келгендей, конокко келгендей да. Анан кийин мурун чоекелерим да жанымда жүрөт, жөн да келбейт да, гастролдоп келет да. Анан мен бир ошо үйдө бир нерсесин байкачум, бир ордунда турчу эмес да, эмгекчил болчу. Ошо бала кезимде эсимде, бир эле убакта 3-4 жерде иштечү да. Бала бакчада музыкант болуп иштечи, мен ушу эс тартып жаңы бир 4-5 жаш, 6 жаш болуп калганда, биздин айылда лицей бар, азыр деле бар, ошо лицейде музыкант болчу, клубда зав клуб болчу. Анан да бир жерде иштечи, 4 жерде иштечи да, бир эле моментте. Ошо эмгекчилдигин билем да. Бир ордунда демек тим тура албаган, жүрөгүндө талант оргучтап кайнап турган инсан э. Жийде айтсаңыз, сиз кандайча кызыгып калдыңыз ушул улуу инсандын чыгармачылыгына, ырларына, репертуарыңызга ырларынан кошуп турусуз? Эмне түрткү болду? Албетте, баягы азыр эстесем 88 жыл экен, ошондо биринчи класска баргам. Токмокто Токтогул Сатылганов атындагы жатак мектеп болчу ошол кезекте. Жалаң алыстан келген малчылардын балдарынын арасында кошулуп мен да окуп калдым ошол жерде. Себеби дегенде баягы жашаган жерибиз ошо мектепке жакын болгондуктанбы, ошо жатак мектептин актовый залына айтылышу Чубак агабыз
келген эсимде аябай эле калган. Себеби бирден бери ушул чыгармачылыкка аралашып, бирден бери ушул Чубак агабыздыкы Жолдошбек Мамажановдун ырларын менен сугарып, ушул бирден бери ушул сахнага түрткү кылган мына ушул агалардын да ырларын бир көмөгү бар десем болот да. Анан ошол жылдары мектепке концерт коюп келишти. Ушунчалык бай эсимде калганы, ар бир ырынын ырдап бүткөндөн акыркы кайрыктары бир башкача бүтөт болчу. Азыр сиздерге айтып берген күн айтып берип жатты да, ушундай ушунчалык бир толкундануу болуп атат. Себеби дегенде алыстан угат элек ал кезекте Чубак Сатаев деп аябай алыстан угуп, анын үстүндө ошол кезекте бизге музыка сабагынан берген Ташбалтаев Ороз деген агай бар. Эгер угуп жаткан болсо ошол агайга да салам жолдогум келет. Андан бери канча жыл өттү, мына ошол агайдын да аябай дем күчү көп, таасири көп. Ошол агай Чубак Сатаев агабыздын ырларын жатка билген агай, ушунчалык күйүп пышкан агай. Баягы музыка сабагы башталганда эле бизге сабак берген дарына Чубак агабыздын ыры менен башталчу биздин сабак. Албетте Ак Батасы менен баштап, анан кийин андан ары теория жаатында, салфеджо жаатында сабак окуп, анан ошо концертте бир эмем калганда, аябай эсим калган, сахнада кандай бир точкада, сахнада бир өзүнүн бир точкасы болуп аткан, мына ошол жерде баштан аяк кыймылдабай канча бир саат ырдап берген ушундай көз алдында калган. Анан ошол точканы Чубак агабыз концерт коюп бүтүп кеткенден кийин актовый залга барып ошол точканы издейт элем. Кайерде туруп ошол жерге барып туруп, ал киши кандай турса мен ошондой образда туруп, элди үстүнөн караганды аябай жакшы көрөт элем да. Ушунчалык бир дем күч ошол агадан аябай калган болчу. Анан убакыт өтүп, мынакей канча жылдан кийин негизи эле Чубак агабыздын ырлары негизи мага мындай ылайыгы жок болуш керек деп ойлочумун. Бирок былтыр мына Нарынга барып калдык э, Куба. Кубаныч болуп Нарын Жумгал ат башын кыдырып жүрүп, анан баягы за кулисам Кубанычтан сурап калдым. Негизи Чубак аганын көбүнчө ырларын эле мырзалар ырдайт экен, кыздарга ылайыктуу кандай ыры бар десе, мен издеп отуруп, анан ушу Үмүтүм деген сонун чыгарманы ырдап берди. Анан бала кезектен болсо керек бул ырды мен айтылып, азыркы агаларыбыз дагы деле мынакей өнөр жаатында дагы да болсо азыр көптүр салымын кошуп жатат, Тургуналы Нурматов агабыздын ыры болуш керек деген калган экен да эсимде. Бала кезекте ошол аты ошол киши ырдап жүрчү, ошол кезекте ошол киши ырдап жүрүп, ошол киши мыскыл тамашага келип ырдап койгон үчүн элдер ушу Тургунал ошондой болсо керек, ошол кезде ошол бир эле мыскыл тамашадан көрчү да элдерчи. Анан ал кезекте азыркыдай заман эмес да, баягы кассета да жок болчу ошол кезекте эсимде, пластинка, анан жана андай кыргыз радиосу ошол кезек жалгыз бир радиодон ушугуп ушу Тургунал Нурматовду кош керек деп жүрсөм, жок, айтылуу Чубак Сатаевдики экен. Анан иштеп жалгыз иштеген жокмун, мунун үстүндө Рысбек Усманов деген агабыз иштеди, жана ошондой эле Чыңгыз Турдубаев иштеп чыкты, баш аягы төрт адам иштеп чыкты, буюрса угасыздар. Анда мына ушул сөздүн ысыгы кезинде Үмүтүм деген чыгарманы тыңдайт экенбиз. А сиздер болсо кичине болсо дагы алысыңдарга тартууланган чайдан уруптап туруңуздар. Чубак Сатаев сөз обону Үмүтүм жок экен чай. Азыр буюрса Кубаныч мырзага да келет. Анда эмесе кабыл алыңыздар Жизде Мурат кызынын аттарын. Ооба, эт болсо кетер да алай. Кол чайкай берелимби?
Манас радиосун угуп жатасыз. Ободо Манас радиосу. Окторустуу антабыз. Бизде бүгүн конокто Борончу Кудайбергенов агабыз, атанын уулу Кубаныч Сатаев жана ырчы Жийде Мурат кызы. Биз болсо окторубузду өзгөчө 13 январ туулган күнү болгондугуна байланыштуу мынакей Чубак Сатаевди эскерүүгө арнап жаткан учурубуз. Албетте азыркы суроолубуз кайрадан Боронч агайга ыйгарылат. Баягы агай, өтүп кеткен учур жакшы болсо көз алдыңда тасма сыяктуу жүрөгүңдө тартылып кала берет дейт. Кандайча таанышып калгансыздарбы? Ошол кызык да мындай. Жана айтып берем дедиңиз эле. Эпке себеп деп коет го. Биз өзү мен армиядан келгенде кыргыз автомаш заводунда паянчик болуп иштечимин чан келгенде. Бирок ырдайм деп баягы жүрөгүмдө мен ырдайм деп куудулдук эмес, ошол ырчы жагынан мектепте жүргөндө эле ырдап жүрчүмүн. Кыргыз автомаш заводунда төртөөбүз табышып алып ошол жерде Ак Тилек деген группа болчубуз. Таалай Бектурганов, Раматлык Нурлан Тилебаев дагы дос каза болуп калды. Болот Жими деп коебуз, Болотбек Алымкулов. Ушу төртөөбүз Ак Тилек группасы болуп кыргыз автомашты иштеп жүрөт элек. Ошол кезде ошол мындай бир общиталардын ортолорунан дагы бир өзүнчө бир өздүк көркөм чыгармачылык болот эле. Таалай деген бир көлдүк бир байкебиз бар эле. Ир буйру деп койчубуз ал кезде. Жалаң кыздар легкий промышленности тетиги Правда көчөсүндө достук ошол жак. Кыздарга ошол жерге барат элекпиз баарыбызчы. Ошол этаж толтура кыздар болчу. Жалаң кыздар ошол жерде. Кызлап иште. Баарыбыз эле ир буйруга жөнөп барат. Каяка десе ир буйруга деп коет элек. Анткени ир буйру болуп салынган. Анан ошол жерде Таалай байкебиз ошол жердин эме худругу болуп иштейт эле. Анан ал Чубак агабыз менен эме экен, дос экен. Анан ал биздин ырдап жүргөнүбүздү көрүп, бияк-бияктан баарыбызды чогултуп ошондой бир мероприятие болуп калса ырдатат эле. Анан бир күн айтып калды, бир тойго келип ырдап бересиз. Бизди ырдатып аккордеон чертип жүрөт да. Анан бир тойго барып эле анан Чубактын Арман деген ырайы популярный чыкты. Анан тойго барып эле эдиреңдеп эле мен Арманды ырдап кирдим баягы. Чубак көрсө эмеде отурган экен. Эл арасында. Анды ырдап атсам эле тамадан деле тааныбайм ал кезде. Ушул Эшенкул байкелер болсо керек болмайм. Ошол эле көрсөнчү. Бир тамада келип эле ырдап бүткөндөн кийин эле дагы бирөөнү ырдайм деп эле ишентип калдым да Чубактын ырларына. Десем эле эмне эле шадыраңдап атасың сен, тиякта автор өзү отурбайбы деди. Өзү ырдайт депчи. Анан кызыктай болуп калдым. Көргөн эмесмин мурда. А көрсө биз эл башкача ырдайт экенбиз. Өзүбүз баягы арманды угуп алып башкача ырдайт экенбиз да. А өзүнүн аткаруусу көрсө такыр башкача экен да. Анан бир убакта Каныбек байке жанында чачы узун, анын өздөрдө чоң бойлуураак эмеспи экен тең. Анан чыгып алып ырдап калышты. Армандырда да өрдөкөлөрдө шылдырак. Мен болсо шылдыраммын да, кичинекей шылдырак болчу. Чыңгыл чыңгыл чыңгыл. Каныбек кондой тегерек шылдырак, чоң. Анан өздөрдө чоң. Үйүнү да көрүп деген ушундай эме экен да. Чыгып алып өкө ырдасат, эси соп, баш живой ырдаган башкача да. Анан өзүнүн ырдап атканы дагы, өзүнүн дагы созу, ырларынын манералары жана буруп кеткен жерлери такыр окшош. Азыр ырдап аткандар окшоштура алышпайт. Мен жанында жүрүп жакшы билем да. Аракет кылышат, бирок өзүнүн эмесиндеги да башкача, анын диапазону башкача болчу да. Анан ырдап атканда табышмактуу болду да, аябайчы. Анан ал мен ырдап атканда угуп унчукпай отура берет экен, бир аш бала чыгып ырдап атканын. Анан ал жактырып калыптыр, жакшы ырдайт экен депчи. Анан кийин анын тиги Таалай үйүнө конокко чакырып, Чубак менен тааныштырам сени, үйгө конокко чакырам, бүгүн Чубак келет деп калды. Анан баягы Чубак келгенден аябай президент келет дегендей эле бизге сезим алабыз да. Анан Чубак келип калды, биз ушул жерден коноктоп тосуп неме кылды, ырдады. Как раз ошондо Чубак настроениеси жок келди ошол жерге. Анткени жана Каныбек байке экөө дос да, экөө уруша кетиптир. Уруша кетти, ал жерге настроениеси жок келди. Анан кийин баягы отургандан эле ырдамай, анан жаңырымды мына могуну угуп кой, ар бир жерге конокко барганда сөзсүз мына бул жаңырды чыгарып атам деп ошол жерге ырдап берип а дегенде элдерге бирден экиден куплет ырдап берип эле жаңырын улам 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 эле бир сөзсүз бир жерде отурганда бирден ыр чыгарат эле ошончо эме болчу. Анан ырдап неметип атып эле анан баягы кызуу болгондон кийин эле ыйлап кирди, эмне болду тиги ким экөө, Таалай экөө дос дейм. Мен Каныбек досум кетип калды, мен эме урушуп кеттик дегендей эмде.
Мен эми жалгыз ырдайм, мен анан досум менен ырдап жүрсөм деп эле ошентип эметип калды. Анан десе эле анан ырдай ырдайбы, келет да досуң да тигиндей мындай азымына могу боронч шылдыракча айтып берип эме кошо эметип турат дедим мен. Анан отурган жерден мен жана кичинекей шылдап чыңкылдатып чеберип анан себеби анын ырларын жакшы билебиз, баягы эме кылып жүргөнбүз, суктанып жүрөбүз. Анан ар бир ырын аябай чебертип кошо кошулуп ырдап атсам эле, ой сен жакшы молодец, мага кошулуп ырдай чертип тур өзүң. Эртең гастролго көлгө кетмекмин, жүр кеттик деди. Мен кыргыз автоматы батын иштейм да, артист болом деп жүргөм демечи. Кеттик дедим сразу элечи. Ал кезде эмне болчу, жумушка үчүн келбей калсаң уже сени жумуштан чыгарып жатат. Ошо менен эле ичип алып көлгө кетип калдым. Анда куудулубуз Турусбек Кышыков деген бир аксакал бар, көлдүк куудул болчу, комузун мынтип бүктөп скрипка кылып ошондой куудулданган эми киши болчу. Ошол киши куудул экен. Анан кошо менен эле кошо кошулуп ырдап жанында шылдырак чертип кошо ырдап кетип калдым. Ал гастролдон келгенден кийин кайра Каныбек экөөбүз кайра табышып калды, кайра ошону менен кошулуп иштеп калдым. Кыскасы Каныбек уруша кеткени мага чоң себеп болду да. Ошол анан кийин мен бул жерден эмнени айтмакчымын, ошол чубактын канча бир чыгармасы чыккан болсо, Золотой фондко 17 ыр жазылган, ошону мен кошулуп ырдаган. Азыр биздин ырдалган радиодо бар, ошонун 17 тең мен кошулуп ырдагам. Ошондо Каныбек Таарынганы бар да, Каныбек байке, эмнеге мени кошуп сен ырдабайсың? Анткени сенин үнүң мени менен бузуп коет, эмең башкачараак болуп атат, сахнада боло берет, бирок радиого болбойт деп ушинтип койсо аябай таарынып, а меники аныкына кошулуп кичине эме болуп кетет экен да, экинчи голос сыяктуу болуп элечи. А тигиге чыгып кетип, кирип кетип груби болуп эме болуп калат экен да. Ошон үчүн ошол 17 ырга жазылып калганым да бар. Анан мына мына жаз жамгыр, терезеңди черткилеп, үмүт менен күтөм сени, жазгы эле сүйүм келсе деп деген ыр бар болчу да, ошону өзү ойноп берип аны радиого мен жаздырып койгом. Кийин гастролдо жүрүп Кызыл Кыяга барсам эле радиодо ошол ыр ырдалып атат, мен ырдап атам да. Анан радиодогу кыздардан сурадым, могуну ким ырдап атат, сен билбемиш кылып бирөө ырдаптыр, коюп коебуз деди да. Муну мен ырдап атам десем, качан дейди, 89-90 жылдар ырдагам мен муну, өзү чертип бергем чубактарчы. Анан өзү ойноп бергенден ошол ыр жазылып калган экен. Анан бул чыгармачыл адам болгондон кийин дайыма эме кылыш керек да, чыгарманын үстүндө жүргөн болсо ошону менен кыялданып, ошону элге улам ырдап берип атканын элестетип алып, ушинтип неме кылып ошону менен жашаса чыгармачыл адам эмес, өсүп турат, чыгарманын үстүндө эргүү пайда болуп турат да. Анан анда санда чыгарып коюп, анан аны менен иши жок эле башка нерсеге алаксы эле эметип жүрө берген неменки, анда ал чыгармачылык менен көп жашай албайт. Мен ошону эмнеден байкайм, ушул чубак кайсы жерге барып калбайлы, кай жерге гастролго барбайлы, мына Кубанч өзү айтып атпайбы, талаалап эле жүрчүбүз гастролдочу, айлап айлап эле. Анан ошондо ар бир жерге барсак, бир районго барсак жок деген, ошо бир райондо бир эки ыр жаратып келет болчу, конокко барганда сөзсүз ошону ырдап берет болчу. Анан мен азыркыларга айтмакчымын, чыгармачылык чөйрөнү тандап алдыңбы, демек ошол чөйрөдө аябай аракет кылсаң ошондон маңызы чыгат, ошондон рахатын, ошондон ырыскыңды аласың, ошонун аркасынан элдин ыраазычылыгын аласың дегендейчи. Анан азыр концерт койсо, чогулуп алып Доре спортко концерт коюп 2 күн элди толтуруп алса, азыр ырчыларыбыз дагы айтам таарынбагыла депчи, жылдыз болуп эч ким учурашпай эле неудобно берет го. Чубак учурунда филармонияга 28 күн концерт койгон, мен жанында кошо ырдап тургам. 28 күн концерт, суббота воскресенье 2 ден сеанс. Ошондо бир ай концерт, бир айдан ашык концерт болуп атабы. Эми элестетип көргүлө чубактын канчалык популярдуу болугун. Бул 2 күнү спорт сарайга менмин деген жылдыздар адам чогултуп алып ошого сүйүнүшөт, мына аншылак болду да. Спорт сарайга концерт койгондо астына эл батпай калып, аркасында спорт, жана спорт болгондо ачат го, аркасын ачып таштап, анан эсимде эл биякты карап алып бир куплетин ырдап, силер таарынбагыла деп кайра биякты карап алып бир куплетти ырдап, ошенткен учурлар болгон. Жана ортосунда отургучтардан дагы неме орун калбай калган, адамдар туруп турабы. Ушунчалык чубакты адамдар көп ушунчалык жакшы көргөн, жүрөгүнөн сүйгөн. Сөзсүз бир жерге айылдарга, райондорго концерт коюп барып калганда бир эки кемпир тебеленип калат эле,
кишилер киребиз деп атып чыгабыз деп атыпчы. Ушунчалык баягы неме болгондо адамдын күчтүүлүгү, басымдуулугу мындай. Арбага ыраазы болсун, ошол инсандын жакшы эскерүү сөздөрүңүздү айттыңыз. Эми Кубанч мырза азыр эле Боронч агай сөздөрүн айтып отуп, барган жерден бир эки денер чыгарып келет эле деп калды. Учурда баягы фонд катары, фонддун негиздөөчүсү катары статистикалык маалыматтар сизде болсо керек, автордук укугу да сизде болсо керек. Канча ыры мына ошол казыналуу фондко өттү жана жалпы жөнүнөн канча ыры бар? Ырдайм дегендер кимден уруксат сурайт? Ошол жөнүндө маалымат берсеңиз. Ырлары ушу атам көзөткөндөй мага өткөн. Алардын өзүм документтердин баарын тууралап, ошо кыргыз патентти өзүмө каттап алгам. 33 ашык коону бар. Эми баягы элге чыкпай калган ырлар да бар. Анын ичинде дагы бир 5-6 ыр бар. Анын боронч өкүлдөрү, Канебек Аштамдар жакшы билет. Бүтпөй калган ырлар да бар баягы элге. Оон эле чыгып, же сөз бүтпөй, же сөздөрү бар, оону жок ушундайлар да бар да. Анан ырларын эми баягы аз жаштар деп атышат, менен сурабар дайт көбүнчө. Эми ырды баягы аяп же бербей койгондо да болбойт. Ырлардын негизи ырдалып турганы, кайрадан баягы жаңыланып турган жакшы. Ошон үчүн анан жаштарга берип атам. Эми баардык эле баягы жогорку деңгээлде аткарып жакшы алып чыкты деп айта албайм. Эми кээ бирлери жакшы алып чыгып атат, кээ бирлери баягы кичине чамасы жетпей калып атат. Себеп дегенде атамдын ырларынын баягы энергетикасы абдан күчтүү да. Элдин баары эле баягы аткара бербейт да. Анткени элдин да кулагына ошо атамдын үнү жаңырып ошого көнүп калышкан да. Анан башкалар да эле бир нерсе жетпегендей болуп, же бир эмоция жетпей эле ушундай боло берет да. Анын эмесин бир секретин айтайын, ырчыларга мен да эстетип кое берейин, ушул моменттен пайдаланып ырдайм деп аткандаргачы. Мага мынтип айтат эле. Ырды ырдаш үчүн мисалы азыр мисалы ырдап аткан жаштар сөзүнө деле көп маани бербей коюп атпайбы? Мисалы өздөрү ырдасачы, ар бир сөздүн өзүнө жашаш керек, ар бир саптын ошого жараша мүнөз бериш керек. Анан негизгиси чын жүрөктөн чыгарып ырдаш үчүн кичине өзүнүн тананичтен полтон ылдый түшүрүп алып ырдаш керек деп айтат эле да. Себеби дегенде ал мисалы минти ырдап койсом деле болот борончу деп мага мынтип айтат эле, жөн эле мындай арман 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 деп койсом деле болот дейт да. Бирок жок, антип ырдаш керек, аны арман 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 деп ырдаш керек депчи. Анткени ошондо кыйкырганда дагы бул жүрөктөн немеси дагы кетет да, кошо. Ооба, ошон үчүн кандай ырдаба сөз өзүңдүн тонуңдан кичине полтон ылдыйраак кылыш керек да. Ошондо анан сен күч менен эме менен ырдайсың да, мындай ошондо чыгат нар жак дагы. Баягы спокойно чыгара албай аткан нерсең кошо чыгып кетет кыйкырганда. Адам эме бук болгондо эме болгон жер аябай кыйкырып алат го, мисалы ошол сыңарындай нерсе депчи. Ошон үчүн чубактын ырын ырдайм дегендер болсо, сөз өзүңөрдүн тонуңардан ылдыйраак кылып ырдасаңар ошондо жеткиликтүү ырдай аласыңар. Иначе өзүңөрдүкүнө тууралап алып ырдай берсеңер анан спокойно болуп калат. Анткени чубак ар бир ырын мына ошондой күч менен ырда. Анткени биз таң аткыч ырдап жүрүп жанында мен жакшы билем да, мынау жерде тарамышың кичине эме ооруп кетиш керек да, чыкыйдагы тарамыш, чыкыйдагы тарамыш анан кокон кысарып чыгыш керек да. 553-00-1029 сандарына смс же болбосо ватсаптан билдирүү жөнөтсөңүздөр болот. Кадырман радио огармандар, бүгүн биздин студиябыздын коногу Чубак Сатаевди эскерүү эфирине арналып, Боронч Кудайбергенов агабыз, уулу Кубаныч Сатаев жана ырчы Жийден Мурат кызы бар бизге келген суроолорду сиздерге узаталы. 324 деген сандар менен аяктаган абонент огарманы урматтуу Боронч байке, Кубаныч мырза, Жийде айым, баарыңыздарга саламатсыздарбы деген смс жөнүнтүп коюп бир. Салам алейкум, рахмат, саламыңыздарды кабыл алып коюңуздар. Андан сырткары дагы бир смс бар эле. Кубаныч мырза, сизге өзгөчө арналат окшойт. Же ал жана мынтип сураса керек да, Борончу, Кубаныч, Жийде саламатсыңарбы? Жок, биз саламат эмес, мен Борончу, я Жийде, а саламат ал эме? Жашырчылар Кубанычтын эмеси, кайненеси. Жашырчылар Чубак Сатаевдин ырларын мындай ийине так жеткирбей, же болбосо бир аз эстрадага салам деп атып бузуп салган сыяктуу ырдап атат деген суроосун узаткан экен да Жумагүл деген угарманыбыз. Бул суроого жооп бердим окшойт жогоруда. Ошону кандай десем, ырдатпай эле койсоңуз эмне болот деген сыяктуу бир өзүнчө ичиндеги бушайман ойду сиздерге күйөрман экенди белгилеген окшойт да. Же ырдатпай деле койсо болот негизичи. Анан бир сөз бар да, баягы кызганып эле баягы пейилди кенен коюш керек да. Атам өзү негизи пейили кенен адам болгон да. Анан пейилди кенен коюп кандай деңгээлде ырдаса дагы акыры ырдап атат да.
ошол баягы аткаруучуларчы мага чалышат байкер дайын ушундай ушундай деп. Анан ырдын негизи жанданып турган жакшы да. Мисалы атам нурларын убагында көз түрүү кезинде эле казактар ырдап жүргөн. Андан кийин музарт тоо адам хит кылып сонун кылып мисалы казак эле эмес кыргыз эле эмес тиги өзбек чейин популярдуу болуп мисалы кытайдагы кыргыз казактарга чейин ырдап жүрбөйбү мисалы. Ошон үчүн баягы пейилди кенен кылыш керек деп ойлойм да. Эми өнүшөк айтты го жана жогоруда айткандай анын кишинин ырдаганы башкача депчи. Ал киши менен салыштырбаш керек да. Баягы пил менен чыкканы салыштыргандай болбош керек да. Ал киши өзүнүн орду бар, ар бир адамдын өзүнүн ырдоо манерасы бар. Сөзсүз эле ошондой болуш керек эмес да менин баягы көз карашымчачы. Мен буга мындай деп жооп берип коем, бир ооз мүмкүн болсо Кубанч. Антип ырдалып тура бериш керек ырлар. Себеби дегенде а дагы керек. Анткени айтып атабыз го, ошону менен чубактын кайра ал өзү начар ырдап койгону менен ал ошол начар ырдаганы аркылуу чубактын кадырын көтөрүп коюп атат да. Бул жагы да бар да. Себеби дегенде салыштырып атпайбы элдер, салыштырып атпайбы. А чоо өзү мындай ырдаган, аны бизге окшоп чогуу жүргөндөр эме кылганда билет го, чоо өзү мындай ырдап атпайбы, муну мындай начарыраак ырдап коюптур го дегени менен ал чубактын кайра кадырын көтөрүп коюп атат. А дагы жардам берип атат. Ошон үчүн жөнгө бере бериш керек. Ырдай берсин. Анан бир күн өзү ойлоп оңоп чыгат да. Анткени чын жүрөгүнөн жакшы көрүп ырдап аткан болсо, демек дагы бир жолун таап иншаллах. Болду экен, кайсырчы болду экен. Агайдын арабызда жок болгонуна бир 15 жылга чукулдап калыптыр. Жаныбызда деле бирөө турат эми, көз менен көрсөтүш шарт эмес. Жок, жиде анан жакшы аткарган. Азыр мына уктук го жогоруда. Аранжировкасы абдан жакшы болгон, гитараны да абдан жакшы кошуптур. Бизге жакты. Бизге жакты. Жакшы, сонун болуптур. Жакшы бир лирик. Мен баягы просто жана ким айтып атмакчы, баягы анын аккордеон ырдаганда анан темпине көнүп алганым, темп кичине немерээк болуп калсам бир башкача характер берип тур да. Өзүнчө бир жакшы эме стиль болгон да. Стиль жакшы болду. Фонддун тарыхчасы жөнүндө айта кетсеңиз, анан баягы качан ушул идея келди, качантан баштап фонд катары негиздеп элге журтка Чубак Сатаев фонду кызмат кыла баштады, анан өзгөчө жакынкы учурда социалдык түйүндөрдөн биз ушул Чубак агайыбыздын бир айкелин көрүп калдык да сиздин өзүңүздүн баракчаңызда. Ошол айкел жөнүндө айта кетсеңиз, ал айкел ким тарабынан жасалды, кайсы жерге тургузулат дегендей, кандай каражат кетти, же демөөрчүлөр колдоп жатабы, же жеке фонд өзү тургузуп атабы? Фонд жөнүндө айтсак, фонд 2011 жылы түзүлгөн, ушу Бишкек шаарынан ачканбыз. Ошондо эл аралык деңгээлде кылып Казакстандын ынчыларын чакырып жакшы деңгээлде өткөрүп атайын сыйлыктарды бергенбиз. Ошо биринчи сыйлыгы музарт тобуна бергенбиз, анан Кыргызстандын болуп Султан Садыралиев бергенбиз, кан досумду ырдап жакшы алып чыккан үчүн. Андан кийин конкурстарды уюштурдук, акчалай сыйлык бердик, 100 000 сомго чейин акчалай сыйлыктарды берип, анда да эл аралык деңгээлде болуп кетти. Ошо Кытайдан келген Кубандык деген жигит утуп кетти. Жакшы консерваторияда окуган абдан билимдүү жигит экен. Дагы көптөгөн таланттар ошо атамдын аркасы менен таанып калды. Биринчи канал дагы колдоп биздин ошо улуттук канал, коомдук канал, коомдук канал колдоп, ОТРК колдоп жакшы чагылдырып берди. Ал эстелик жөнүндө айтсак, эстелик бул бир өзүнчө тарыхы бар да. 5 жылдан бери эле бир байке менин артыман эле жүрөт да, атаң эстелигин жасайын депчи. Анан байке, кое отуруңуз, эстелик жасаганда эми каяка коебуз, аны пландаш керек деп эле ушинтип коем да. Анан баягы күнү жолугуп мага айтып калды, ушу айыл өкмөткө да айтып атам, бүткөнү калды, келип көрүп кетпейсиңби. Анан айыл өкмөт мага чалды, көрсө айыл өкмөткө туура айтыптыр, үчкем эстелигин бүтүрөйүн деп айтам, колдоп койгула деп. Өзү эле жүгүрүп жүрөт, ал кишиге эч ким акча деле берген жок, эч ким айткан деле жок, өзү атам фанаты да. Ал киши аккордеон тартат, өзү ырдайт, анан сүрөтчү экен да. Анан кийин барып көрдүм, бүткөнү калыптыр барсам. Анан айыл өкмөт мага чалды, Миша деген байке, ой ушинтип барып көрчү сен, бүтөйүн деп калса көрчү ар деп барып көрдүм, бүтөйүн деп калыптыр. Анан айыл өкмөт байке чалдым, ай байке баягы бүтүп калыптыр уже десем эле тыйынын которду, тыйынын которуп азыр эстелик бүттү. Буюрса эстелик бүттү, биякта Бишкекте турат. Эми могу кар кетип кичине күн жылыса, анткени анын жана постаментин койгонго цементтер менен колдонуш керек экен, ал баягы суукта кармабай түшүп калат экен да. Ошон үчүн күн жылыганда эле коелу деп атабыз, апрелдин аягында буюрса.
Анан дагы бир сүйүнткөн жери ошондо айылга жакында барып келдим, клуб ремонт болуп бүтүп атат. Клуб буга чейин пожар болуп өрт чыгып түшүп калды эле, азыр клубду кычыратып ушу айыл өкмөт демил көтөрүп сонун кылып ремонт кылып атат, тегерегин тосуп ограждение кылып эстелик койсо дагы мал кел кирбейт да, буюрса жакшы. Анан баары даяр болуп калды. Клубдун алдына коюлган зат, э? Клуб дагы ушу атам атына берилген да, Чубак Сатаев атындагы маданият үйү. Анан ошол көчө централь борбордук көчө, ал дагы атам атына берилген. Анан эми эстелиги туруп калса бүт баары келишип калган турат да. Анан стадион да бар. Анан ушу жыл сайын футбол өтүп турат атам атынан, республикалык деңгээлде футбол өтүп турат. Футбол да болот буюрса, ошону да жасайбыз фонддун атынан. Футбол эстеликтин ачылышы, анан клубтун да ачылышын баягы официалдык түрдө бир лента кезип. Кайсыл айларга ошондо? Апрелдин аягына деп пландап атабыз. Майдын башы апрелдин аягы. Күн жылып сонун болуп калган чүркен, көктөм келип дегендей. Суроолор бар бизде. 780 деген сандар менен аяктаган абонент угарманы жөнөтүп атат. Урматтуу Борончубай аке, кош келипсиз эфирге. Менин билишиме караганда Чубак Сатаев сиздин өкүл атаңыз экен. Өкүл атаңыздын кайсы сапатын жогору баалайсыз? Эмнеге ата деп тергебейсиз дейт. Анан кийинки суроосу болсо Жийде Мурат кызына. Урматтуу Жийде, үмүтүмдү аябай сонун ырдаптырсыз. Клип тарттырайын деген оюңуз барбы? Качан тарттырасыз? Кандай элестер көз алдыңызга тартылып атат клип тууралуу дейт. Мен жооп бере берейин да биринчи. Жооп бериңиз. Ал кишини мен ошол үйлөнгөндө ырдап, жаңы кошо ырдап чыккандан кийин үйлөнгөн болчумун. Ошондон анан өкүл ата койгом. Ошол бойдон эле ошол киши менен өкүл атам. Анан бир чети кошо иштеп, дос болуп, ага болуп, ошол себептен баягы ата деп мындай айтпай атсам керек го азыр. Мен Чубак атам болчу деп неме кылбайчы, эми мына уулу турат ата деп айта турган. Анан биз эми өкүл ата дегендин өзүнүн жолу баягы жакшы көргөн, өздөрү үлгү туткан адамдарды, сыйлаган адамдарды өкүл ата койчу да илгери. Эми азыр аны бизнес кылып ашпады өкүл атачы. Ой, ушул өкүл атам, 10 өкүл баласы бар, 3 өкүл баласы бар. Мен ушул өкүл атамды аябай жакшы көрөм деп бирөө ошентет. Мен айтып атам, сен ал өкүл атаңды жакшы көрбөйсүң, сен ал өкүл атаңдын пайдасын жакшы көрөсүң. Эгер ал өкүл атаңдан пайда кетип калган болсо, сен ошол күнү жаман көрүп каласың өкүл атаңды. Ошон үчүн өкүл ата деген да муну башкача сезиш керек, сыйлаш керек. Ата энең дей эле көз өтүп кеткен сыяктуу ата эне катары. Мен ошон үчүн мына бүгүн эртең менен туруп дайыма намаз окуганда, эгер мен 5 маал намаз окусам, мен 5 маал ошол кишиге куран багыштайм. Мен ойлойм, эң биринчи чоң жардам биздин бирден бир кыла турган жардамыбыз ушул болуш керек. Анан жөн ооз учунан айтып эле ой дей берген алдын эмес, жок. Мен жантан бери ошол атаны, ошол аганы, ошол замандашымды бүт ошол жакшы жактарын, касиеттеринин баарын айтып атам. Жана айтып атпайбы кандай мүнөзү депчи? Ооба. Ошол кишинин өтө жөнөкөй айтып атам. Жөнөкөй мүнөзү, кошоматчылыгы жок. Мунун колунда бар эле, мунун бийлиги бар эле, мунун байлыгы бар эле деп өзгөрүп кетип, ага кошомат кылып деген. Жок, андай кылчу эмес. Ал кандай адам болбосун, өзүнүн ырларын гана тартуулап, чыгармасын гана тартуулап, анан жакшы сөздөрүн айтып, өзү дагы жана Кубанч айтып атпайбы, баягы сөздөрү жазылып, анан оондору жазылбай калды депчи. Анан ал сөздөргө мен ойлойм, башка киши деле оон жаратса, билбейм оон кандай чыгып калышы мүмкүн. Ал ошол сөз жазылып калган сөзгө кубаныч оон чыгарса гана туура болот болуш керек. Анткени ал кишинин каны, ал кишинин эмеси, бул баласында бар мүнөзү, табияты. Анткени ал жамакчы, акын сымарындай болгон адам болгон. Ал кезден баягы чынын айтыш керек, ичкилик дагы баягы барган жерде көбүрөөк болуп сыйланып антип мынтип анан тосторду айтканда такыр жөн мындай ой ден соолукта болгула, бактылуу болгула деп тос айтпайт эле, ыр менен айтат болчу ар бирине. Тамашалап ичиш керек, жеш керек, чочконун мурду тегерек, андан башка эмне керек? Башың менен жер касып жүрсөң деле жөргөлөп, өмүр өтөт энтелеп. Кагылайын досторум, ушул жыргал күндөрдү эртең бизге ким берет? Кагылайын досторум, бүгүн таласта болсом эртең оштомун. Кудайга ыраазымын ушинтип баарыбызды кошкон деп эле. Ар бир нерсени көзүнө көрүнсүн. Демек жоргу сөз менен жамак жакшы сүйлөгөн экен. Мына турат, мына бул жерден жашаш үчүн нан керек, анан үстү үстө там керек, анан мына бул жерде лампочка турат, бул керек деп ушул көзүнө көрүнгөн айт
мыкты эле жамактап ушундай тосттор да ушинтип анан аягын сөзсүз жана өзүнүн ырларынын баары эле ошол кан досу кайгырба ушу ырларын ар мен ушу ар бир чыгарган ырлары менен кошо эме болуп калдым да. Себеби мына ар бир жерге конок кылып калсак могул ырды жараттым, бул ырды жараттым деп элечи. Анан ага чейин ичинен ушинтип кыңгылдап анан сөздөрдү айтып тамашалап бирөөнө каалоо тилек айткандары дагы ошол жана ырларында ак бата мисалычы ушундай нерселердин баары чын жүрөктөн эме кылгандардын баары эме болот эле. Мен бул кишинин бир эле касиети ошол адамкерчилиги, жөнөкөйлүгү, анан шашып ошо эрте кетип калган өзү билчү сыңарындай баардык нерсеге жетишип калыш керек деген сыңарындай баарынын көңүлүн алыш керек, баарына жардам бериш керек деп ушунчалык ак көңүл баягы тиги Тургуналы Нурмат агай менен иштешип калат да, анан мен сыяктуу болуп баягы жаш бала да, чубак. Анан Тургуналы агайыбыз Бишкекке келип жаңы машина алыптыр, анда жана Жигули. Анан дөңгөлөктөрдүн баары жаңы алганда дөңгөлөктөрүнөн мындай эмелери чыгып турат го, мурутчалар чыгып турат. Анан айдап барып чубактын үйүнүн эшин анда токтогоно мактанайын деп эшикке чыгып, мына мен жаңы машина алдым десең, көрсө баягы Бишкектен барганча ал жол начар эмес беле, аябай баткак болуп тим эле чачырап дөңгөлөгүн жана немелери көрүнбөй ушундай болуп калат да. Анан эшикке чыкса эле мен жаңы машина алдым карабайсыңбы десе эле баягы аябай баткак эски машина деле көрүнүптүр да. Анан ушу жаңы машинаби дебейби десе чубак, десе анан тиги ачуусу келип коет, жаңы машина дөңгөлөктөрүн карабайсыңбы немелери чыгып турат дегене десе баягы ак көңүл эмне деп кетер деп айтарын билбей тиги таарынып калбасын деп чын эле деп баткак дөңгөлөктөрдү кармап коет дейт. жаңы турбайбы деп жанагы сандай бул киши ушунчалык баягы адамдын көңүлүнө бирөө тамашалап эме болуп калса дагы мындай экөөбүз концерт коюп атабыз Ошто, мен жанында туруп ырдап атам, анан чыгып учурашты эл менен Ошто концерт коюп атканда, анан баягы мынтип айтып коеюн деди, баягы көңүлүн эмеси ушундан билсе болот да. Ошко баргандан кийин ассалому алейкум Оштук бир туугандар, Ошко келсем ушунчалык сүйүнүп калам, жыргап Ош ушунчалык меймандос, келсең тим эле тосуп алып ой алың келиң келиң дешип тим эле ушундай тосуп алат, өзгөчө Ошко келгенде эс алып мен аябай жыргайм деп айтып атат. Айтып атып анан тык токтоп калды да, анан пауза болуп калды. Мени минтип бир сыйра карады, анан карап туруп эле кайра элди карап, Таласта деле ошондой деди. Таласта деле ошондой, аяк барса деле жакшы тосуп алат, аякта деле ушинтип оготор эс алам мен аякка барганда, өзүм жерим да деди да, анан кайра мени карады да деп туруп алдырап кеттим окшойт, ырдай берелчи деди да. Анан кийин ырдадык, ырдап бүткөн бери жакка келгенден чыгып келип сурадым да, эмне болду, жакшы эле сүйлөп келет эле токтоп калдың го десем, айтат ой Ошко келсем ушинтип жыргап монтип деп атып, анан ичинен ойлонуп кетти. Баягы жөнөкөй адам да өзүчү, залда кокус таластыктар отурса иңдибай эмне десең келип алып эле бияка келип ой деп сөгөт да мени деп ойлонуп кеттир дагы сразу эле токтотту. Таласта деле жакшы деп эле кайра баягы өзүнүн оюна өзү жооп берип атат экен да деп туруп, анан дагы ал дагы анан окшошпой калса мени гана алдырап кеттим мырдай берелчи депчи. Мына ушундан билсе болот да, бул адамдын мисалы өтө аябай жөнөкөй болгон да. Мен ошондо бул чубактын мүнөзү менен эменин мүнөзүн окшоштурам да. Биздин тиги Акаев президент барго, экөөнүн мүнөзүн окшоштуруп кетем да, ушундай бир жөнөкөй эме. Баягы эменин да бир достор айтып калат эле, тиги Ельцин келип бияка келет дагы, анан кийин тамак ичип аткан, анан баягы ичет го, анан мас болуп калат да Ельцин, анан мас болуп калып анан официанттарга баягы тийишип ар нерселерди айткан го, анан баягы чыгып кетип атканда бүт баары официанттар тисилип турат да, анан Ельцинди жетелеп алдыга алып чыгып кетип атышат да, анан чыгып кетип атса Акаев аркасына кетип атып, анан каяга бир кызды таарынтып койгон окшойт. Баягы Ельцин чыгып сөз айтты, катуураак айтты, анан токтоп баягысын жанына келип мынтип коет дейт, сиз эми кечирип коюңуз Борис, эми тиги Николай Ельцин эми кичине кызып калыптыр да, кечирип коюңуз деп баягы официанттан келип алып кечирим сурап атат дейт да. Ансарындай бул ушунчалык баягы ар бир адамдын көңүлүн мунун эмесине, статусуна, немесине карабайт да. Ошондой эме жагы бар болчу, маданияттуу жагы. Мен ойлойм ошол жагын сыйлачумун мен баарыначы. Сиз Манас радиосун угуптурасыз, ободо Манас радиосу. Убактыбыз аябай чукулдап калды, келиңиз жийде клип тартасызбы, ошол жөнүндө бир жооп берип коюңуз, анан жыйынтык сөздөргө өтөлү. Албетте,
бул ырды жазап баягы звукостудияга барып голосун түшүргөндөн кийин үйгө келип 2-3 жолу уккандан кийин бул ырга клип өтө керек экенин аябай дагы да түшүндүм. Клипти декабрдын башында негизи режиссер тарткан талант Рысалиев деген жакшы мырзаларыбыз бар, мына ошол бала экөөбүз акылдашып сценарийин түзүп жакшы бир идеяларды баштап койгонбуз. Анан баягы жаңы жылдык майрамга карата ар кандай кечелер болуп кетти, съемкалар, корпоративдер болгон үчүн ошол клип тартуу жады кичине токтоп калды. Эми кудай буюрса ушул жылдын жакынкы айларында дейин буюрса жакшы бир оюбуз бар, үмүтүмгө жакшы элге жана үмүтүңүзгө жакшы үмүттөр жанатат. Э анда сиздерге анан элестеткен бул клипке элестетем, бул эми лирика өтө назик. Бул клипке эч кандай баягы азыркы тил менен айтканда понттун кереги жок. Эң негизгиси бир жакшы бир точкасын издеп атабыз чындап айтканда, элге жагаарлык. Сөзсүз түрдө чоң агабыз тааныган инсандардан дагы бир кеңеш сурасаңыз сизге балким жакшы бир ой тилек айтып калышы мүмкүн. Э келиңиздер, анда бир мүнөттү үчөөңүздөргө бөлүп берейин, эркин микрофон, жыйынтык сөз айталы, андан соң кабарларга кезек берет экенбиз. Силер айткыла эми жанта эле мен сүйлөп койдум окшойт. Келиңиз, Кубанч мырза, клип тарткантасыңбы? Сен аны да Борончубайка айтсын да эле таарын сөз бербей кой. Эми баягы атабызды бүгүн эскерип отурабыз. Сиздерге чоң рахмат Манас FM радиосунун жааматына. Баягы көз өтүп кеткен адамдарды эскерүү негизи парз экен. Эскерип биз дагы мынакей ушу эң башкысы эмне дейм, ушу атама окшогон таланттуу, атама окшогон ушу элге жаккан жаш таланттар көп болсун, кыргыз элинде дагы чыга берсин. Кыргыз эли негизи уучугур эмес, жакшы мына конкурстарда жеңип келип атат, жакшы инсандар чыгып атат арабыздан. Ошон үчүн ушу атабызды эстеп социалдык тармактардабы же радиодобу, теледе эскерип аткан баардык ушу кыргызстандыктарга ыраазычылык айтам, рахмат айтам. Ар дайым бар болуңуздар, арбак ыраазы болсун. Арбак ыраазы болсун. Келиңиз жийде. Дагы да Манас радиосунун жалпы угармандары жана жамааттары, дагы да кирип келген жаңы жылыңыздар менен. Эмне дейбиз, бүгүн аябагандай бир эбегейси чоң инсанды эскерип отурабыз. Мен үчүн аябагандай чоң сыймык, өзүн булаганын жанында отуруп чогуу чай ичпесем дагы, чогуу бир иш чарада катышпасам дагы, Чубак агабыздын кесиптеши, мындайча айтканда өкүл баласы Борончубайке менен, жана ошондой эле тун баласы мына Кубаныч менен чогуу эскерип ырын ырдап отурган мен үчүн өтө чоң сыймык. Андыктан эмне дейбиз, а киши өзү болбогон күндө деле, азыркы учурда жок болсо дагы, ырлары ар бир саат сайын, ар бир мүнөт, ар бир секунд жүрөгүбүздө жашай берсин. Боронч агай, келиңиз, батаңызды бергизем. Эми биринчиден ошол дос, тууган, тааныш, көрмандар, жалпы ушу Чубактын, мен ушундай эле нерсени айтат элем, Чубактын баягы көз өтүп кеткен киши да, Чубак деген аты чыгып калса, дасторкондо сүйлөшүп отуруп калсаңар, ушул жигитке Куран окуп тургула. Биз мисалы, мен мынтип ойлойм да, мен жумгалданбы да кетип атканда Куйручук атабыздын күмбөсү турат да. Куйручук атабыз дагы мына ошол бул жашоого эмес, аркы жашоого өзүнүн жолун түзүп кеткен адам. Ар бир ошо өткөн адам сөз токтоп ошол жерге Куйручук атабызга Куран окуйт. Ошонусуң арындай Таласка барып каласыңарбы, же барбай эле бул жактан эле ким кайсы жерде болсо ошол Чубак жакшы адам экенин билесиздер. Ошон үчүн Куран окуп койгула, жанындаттан орун берсин. Уучубуз кур эмес, аркасынан көп мына балдары, неберелери, чөбөрөлөрү дегиле мына ошондой Чубак сыңарындай чыгып келаткан таланттар абдан көп, кудай буюрса ырларын да жаңыртып ошондой болгон ырлар дагы жарала берсин. Сиздердин дагы чыгармачылык эргүү ишиңиздерге ийгилик. Рахмат, чоң ыраазычылык, терең ыраазычылыгыбызды билдирели. Эфирди көрктөндүрүп кеттиңиздер. Жаңы күн радио долбоорунун 2-саатында албетте Чубак Сатаевди эскерүү жакшы бир көз ирмемдерине кезекти бердик. Ал эми бүгүнкү биздин эфирди көрктөндүргөндөр мына ошол залкар инсандын замандашы болуп калган кыргыз сатирасынын негизги инсандарынын бири Боронч Кудайбергенов агабыз болду, тунуулуу Кубаныч Сатаев жана ырчы Жийде Мураткызы болду. Эшигибиз ачык, ар дайым келип туруңуздар, ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат.